Ассалому алейкум, кыргызстандыктар, Россияда эмгек кылып жүргөндөр, баардыгыңар жакшысыңарбы, тынчсыңарбы? Алла Таала баардыгыңарды, үй бүлөңөргө тынчтык, жакшылык, амандык берсин, амин. Кыргызстандыктар, мына көрүп жатасыңар, Кыргызстан өзгөрүшү өтө күчтүү болуп атат. Президентибиз Садыр Жапаров, Акылбек Жапаров, Үсөнович да, Камчыбек Ташиев командалары жакшы иштеп атат аябай, Аллага шүгүр. Туугандар, өлкөнү сүйүш, мекенди, кайсы жерде төрөсөң, ошол жерди сүйүшүң керек да. Ошол өлкөгө бирдеке кылсаң, ошол өлкө кийин сага пайдасы болот да. Өлкөгө көбүрөөк пайда берелик, келгиле, сыйлайлык бири бирибизди, биримдикте болойлук. Мына күндөн күнгө бирдекенин курулушу болуп атат либо бирдекенин ачылышын кылышып атат да. Күндө бар да что-то, бирдеке жаңы курулуш башталып атат либо ачылып атат. Жакшы эмне көрсөткүч да. Кудай буюрса, иммигранттыктан дагы кутулабыз. Мына бир аз калды, көбүрөөк аракет кылайлык, дуба кылайлык, Аллага аманатсың.